эсептейм. Шаар чоң, халкы көп, эски шаар, илгерки шаар. Жакшы эле иштер болуп атат окшойт. Өзгөрүүлөр бар го? Эсептейм. Эмне үчүн экинчи борбор деген талапка жооп береби шаар? Эми азырынча талапка жооп бербейт го, бирок келечекте жооп берет деген үмүттөбүз. Ошту экинчи борбор катары эсептейсизби? Ооба. Ооба. Биринчи деле эсептей берем. Вопрос спорный дейм бир жактанчы. Неге? Өзү Кыргызстандын борборун, Кыргызстандын борборун алыш керек да. Токтогулга же эме кылып. Границага жакын, ар жак Бишкек Казакстанга жакын, бияк Өзбекстанга жакын. Казакстан деле Астананы Казакстан ортосуна кылып койдук Алматыдан жылдырып. Ооба. Жооп бербеген жерлери да бар. Жооп берген жерлери да бар. Ар кандай да. Ош шаары Бишкекке караганда мен жакшы көрөм, таза шаар деп эсептейм. Анан муну борбор шаар кылсак деле болот деп ойлойм. Эми аны эсептесе болот. Ал үчүн элдин менталитети өзгөрүш керек да, жакшы жактаргачы. Анан ушул кыргыз тилин сүйлөш керек бардыгы. Ошол мезгилде борбор шаар кылса болот. Эсептейм. Экинчи борбор катары эсептейм. Ооба. Жок. Ну, Ош Бишкек караганда более менее тазараак. Адамдары даже более немерак, ну, понятливые там,